Саламатсыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор жана мени көрүп жаткан ушул теле көрүүчүлөр! Куш келипсиздер менин каналыма. Мен Фаберлик компаниясында өзүмө алган сонун кофта менен тааныштырып кетмекчимин. Бул кофта полиэстер, цвет белый, бирок белый эмес, молочный цвет экен, кыздар. Молочный, мындай аппак эмес, молочный цвет. Анан мындай сонун, мындай елкага окшош, мындай камерага көрүнүп атабы, ушундай сонун жолчолор бар экен. Сонун шелковый материал экен, көрдүңүздөр. Мындай аппак цвет эмес, ушундай мага аябай жакты. Юбка менен кийсеңиздер сонун жарашат экен. Мына, мынакей, кыздар, мен 46-размер кийем. Кыздар, мен кийим алганда мен кыйналчумун да, 30дарын окучумун, кээде чоң же кичинекей алып алчумун да. Ошон үчүн мен размер боюнча сиздерге 30 таштап кетейин деп чечтим. Мен өзү 44, 46 кием, бирок бул большой мерка экен. Мен 46-размер кием да обычночу. Мен 44-размер алдым, артикулу 525 217. Мынакей, бир размер кичинерээк алат экенсиздер да, ошондо баягы убара болуп кайта кайта заказ кылып. Мынакей, кыздар, ремень менен таап кийсеңиздер сонун экен ремень менен. Мен ременин алып коеюн. Бул дагы Фаберлик компаниясынан ремень. 4 жыл мурун катталып туруп, анан кийимгече алып туруп эле Орифлеймде иштечүмүн, заказ кылбай койгонмун. Ошондо бул продажада бар эле да ремень. Үч түр: бежевый цвет, анан көк цвет, анан ак цвет болчу. Мынакей, кыздар, мына бошотуп койсоңуздар, без ремень ушундай жарашат экен. Кенен, мына 46-размерге кетет экен да, 44-размерчи. Ремень менен жакшы жарашкандай экен. Мына, юбка дагы Фаберлик компаниясынан. Бул жекеттердин ичинен кийсеңиздер да сонун жарашат экен. Цвети дагы сонун экен, женственный, нежный цвет экен да, мага аябай жакты. Мынакей, кыздар, ремень менен жакшы жарашат экен. Каалаган ремениңерди тагып алсаңыздар болот, именно не Фаберлик эмес эми, үйүңүздөрдө болсо. Азыр Фаберликте эми мындай ничке ремендер жок, жоон ремендер бар экен. Артикулун айтып кеттим да, 525 217, белый цвет, полиэстер, аябай денеге жагымдуу, жумшак, сүрөттөрү бар сонун. Мынакей, ушундай цвет, мына, жарык болуп көрүнүп атат. Мына кофта, мынакей, кыздар, ушундай кофта көрүнөт. Бул юбка дагы Фаберлик компаниясынан. Азыр мен сиздерге айтып коеюн. Юбка дагы Фаберлик компаниясынан. Мен былтыр алганмын. Юбканын немесин айтып коеюн. Юбка дагы аябай сонун экен, хлопок материалычы сонун, все сезонный кие берсеңиздер болот экен, жайында деле кие берсеңиздер болот. Мынакей, кыздар, мынакей юбка, мынакей юбка. Мына, өзүм көрүнбөй калдым, не важно. Мына, 46-размер кием, 46-размер алдым да. Мынакей, кыздар, мынакей, ушундай жарашат экен. Мына, туфлилер менен, ушул кофта менен кийсеңер сонун жарашат экен. Мен артикулун айтып коеюн юбканын. Прямой юбка. Мен азыр баягы боюм полный тартпай атам, мына, тизеден ылдый түшөт. Көрсөтүп атам, мен атайын шашылып эле тартып коеюн чечтим видеону силергечи. Ушул артикулу 196 571, кыздар, бул юбканын артикулу. Сонун экен, кийимдерин алып кийиңиздер. Азыр Фаберлик компаниясына катталып, өзүңүздөргө ушундай сонун кийимдерди алам десеңиздер, мен видеонун астына мен телефон, ватсабымды таштап коемун, анан регистрация боло турган ссылканы таштап коем. Ошол жерден өзүңүздөр регистрация болуп алсаңыздар болот. Менин каналыма сөзсүз түрдө катталып алыңыздар, сонун сонун жаңы чыккан видеолорум менен бөлүшүп турасыздар. Фаберлик компаниясы менен стилиңиздерди оңдосоңуздар болот, бетиңиздерди сонун, жаш, сулуу болуп жүрсөңүздөр болот. Менин жашым 39да. Мен ушу Фаберлик компаниясында азыр мына тартканда ушул косметикалар менен колдондум. Мен без фотошоп 5618тен помадасы, зеркаласы менен 43032, еще карандаш, черный карандаш 5435. Мен эки штук алдым эле, бирисин жолго, бирисин үйгө колдончумун. Азыр карантин болуп, азыр жолдо алып жүрүү мага коркунуч болуп калды, ошон үчүн үйгө эле эки штукту коюп коем. Мынакей, тушь аябай сонун мага, мен ушул туштан колдоном. Артикулу 5598, кыздар, сонун, мына, кыргыздын саймасына окшош, мына, сонун, түшпөйт. Анан бул карандаш, естественный бежевый карандаш, артикулу өчүп кетиптир, кыздар, көрсөңүздөр болот. Карандаш для бровей, вот, мынакей. Мен Фаберликке келгенге чейин мен кара карандаш менен боеп алчумун да. Мен өзүм, кандай десем, өзүмө косметикага кыйын, өзүм алып жүрчүмүн. Ушу кремдерди коюпчу, Этуалдардан, Лореал сериясынан алчумун, Орифлеймден алчумун. Өзүмдүн. Кашым, өзүм ак жүздүү болуп, анан кашым мындай коричневый цвет экен да, мен карага боеп алчу экенмин да. А мен азыр естественный бежевый цветти алдым, как өзүңүздүн натуральный кашыңызга окшоп көрүнөт экен да. Сонун экен, мага жакты, кыздар. Ушул немелер менен азыр боенуп, видео тартып жатамын. Мен жалаң Фаберлик компаниясынын немелерин колдономун. Мен атайын косметикалар боюнча видео тартканмын, каналыма катталып көрсөңүздөр болот. Мына, ICL сериясынын тональный кремин койдум азыр, 15 SP, ультрафиолеттен сактайт, күндүн нурунан. Ушуну койдум, кыздар. Анан мына, ICLден мындай тональный крем и пудра десек болот, два в одном. Тональный кремге дагы, немеге дагы кетет, пудрага да кетет. Сонун экен, ыңгайлуу экен, алсаңыздар болот. Мен азыр муну колдонбодум, мен жөн эле бул тональный кремди коюп койдум. Аябай сонун экен, бетиңиздерди мындай, кандай десем, башкача кылып коет экен да. Мына, көрдүңүздөрбү, мындай тырыш жок. Мен без видеошоп, без видео неме, мен Фаберликке келип, ошондой сүрөттөргө да түшпөй калдым да. Фотошоптор менен сүрөткө түшкөндө баягы мындай жакшы бетимди мындай аппак сонун кылып тональный кремдерди койчу эмес экенмин. Тональный кремдерди мен койчу эмес экенмин, ойлочу экенмин, мен тональный крем койсом, тез каарып кетемин депчи. Мен түшүнчү эмес экенмин да. Азыр эми Фаберликке келип, мен сабактарын окуп, өзүмдүн бетиме кандай кам көрүү, туура кам көрүүлөрдү үйрөндүм. Тональный крем, пудраларды кое баштадым. Мен тушь койчу эмесмин, мен тушь койчу эмесмин, тушь кое баштадым. Бетке сонун туура кам көрүүнү мен сонун болуп үйрөнө баштадым. Мен өзүмдүн жашыма аябай сүйүнөмүн. 39 жашта мен ушундай бетим тырышы жок, сонун. Мен баардыгыңыздарга ушундай жаштыкты, ушундай өзүңүздөрдү ар дайым ухоженная алып жүрүүңүздөрдү мен сунуш кылмакчымын. Сиздердин стилиңизди оңдой турган Фаберлик, жашооңузду, үйгө керектүү нерселерди, таза продукцияларды колдонууга Фаберлик сунуш кыламын. Ошондой эле атыр жыттуу сонун парфюмдарды, баардык косметикаларды, өзүңүздөргө эмне күнүмдүк турмушта эмне керек болсо, ошолордун баардыгын ушул Фаберликтен тапсаңыздар болот. Өзүмдүн видео тартканымдын себеби, мен өзүм кийим алганда кыйналчумун дедим го, размерлеринен, кандай жарашыгынан. Ошон үчүн мен ушу алган кийимдеримди, обычно колдонгон жаңы мага жаккан продукциялар менен отзыв таштап, видео тартууну чечтим да. Ошон үчүн менин каналыма сөзсүз катталсаңыздар, мен сонун ушундай продукция боюнча өзүңүздөргө түшүнбөгөн суроолоруңуз, издеп жаткан суроолоруңузга жооп менин видеомдон тапсаңыз болот да. Мынакей, кыздар, мага аябай жакты. Карагылачы, туфли менен кийсеңиздер, мына, сонун. Кофта аябай кымбат эмес, мен 639га алдым или 700 канчага алдым, азыр карап көрсөтүп коеюн, кыздар. Менин баасы эсимен чыгып калды. Өтө деле кымбат эмес, кыздар, чөнтөккө ыңгайлуу. Магазинге барсаңыздар, азыр мындай түшүндүрө кетем, магазинге барсаңыздар, сиз издеп жүрүп, жарашпаган бир нерсе алып аласыздар, кымбат, башыңыздар ооруйт, убактыңар кетет. Ошон үчүн бизде интернет онлайн магазин, катталуу бекер, подароктор бар. Азыр сонун сумка для телого, косметикалар подарок болуп жатат. 719 сомго алыпмын, кыздар. Азыр продажада 46-размер, 50, анан 50ден жогору размерлер бар экен. Мен тональный кремдин артикулун айта кетейин: 0855. Бул тональный кремдин алдынан эмне койдум? Мен Викинг сериясынын мына восстанавливающий кремин коемун күндө уходко. Жакшы көрүнбөй атат окшойт. Мынакей, кыздар, мынакей, ушундай. А маскасы мындай, бул ночная маскасы аябай сонун. Мына, Викинг сериясынын маскасы аябай сонун. Анан мен Ботаника вокруг глазын коюп жатамын азыр. Мынакей, кыздар, бул восстановление кылат. Обычно күндө без выходной иштегендер же кожасы чарчагандар койсо болот. Мен ушундан колдономун. Артикулун айтып кетсем: 0136. Эртең менен муну колдономун, кечинде бул масканы күндө коюп жатамын. Бул маска, гели дагы бар, гелди дагы ночной крем кылып койсоңуздар болот. Маскасынын коробкасын мен өткөндө эле заказ кылдым, кыздар. Артикулун айтып кетсем, 0137 экен. Маскасы вообще сонун, көптөгөн керектүү витамин, бетибизди багат экенбиз витаминдер менен. Мынакей, бул кремдики, кыздар, восстанавливающий крем, Викинг сериясы. Ким жаш жүргүсү келсе, Фаберлик компаниясына келиңиздер. Тем более азыр бизде карантин, магазинде жүрбөйбүз, через интернет эле заказ кылып коебуз. Через интернет заказ кылсак. Каалаган доставка кыла турган адрестерге жазып койсок, бизге «Доставка болду» деген СМС келет, биз спокойно барып алып алсак болот. Азыр даже Путин дагы через онлайн иштеп калды, а онлайн магазин, через интернет магазин өзүбүз ушундай өзүбүзгө керектүү продукцияларды алып отуруп, биз дагы сонун 1 сомго продукцияларды алсак болот экен. Менин видеомду каттасаңыздар, менин видеомдо бар, 1 сомго кандай кийимдерди алганмын. Бул каталог 18-майдан 7-июнга чейин башталды. Мынакей, кыздар, бул каталогко чыккан эле продукциялар. Эгер сиз катталсаңыз, өзүңүздүн личный кабинетиңиз болот дагы, сизге ушул каталогдо жок сонун кийимдер, баардык көптөгөн продукцияларды ушул личный кабинетиңиздерден көрөсүздөр. Азыр мына катталган адамдарга, мынакей, кыздар, сумка, анан для тела ушундай маскалар денеге карата. Биринчи покупка кылган покупкасына подарок кылып компания берип жатат. Сонун экен сумкасы, көрдүңүздөр, модный, стильный. Анда эмесе шашылыңыздар, Фаберлик компанияга келсеңиздер, өкүнбөйсүздөр. Көбү ойлойт, өздөрүнүн пайдасын ойлоп, булар видео тартып атат же элдерди үгүттөп атат деген ойдо болот. Бирок мен ага каршымын, антип ойлогон адамдарга. Биз ушундай каталогдон эле, магазинде жүрбөй эле, ушул каталогдон эле биз продукцияларды өзүбүзгө, уходко, үйүбүзгө, идиш жууганы, ваннага, балдарыбызга кийим кече, баардык нерсени магазинден убактыбызды кетирип алып, убактыбызды кетирип, кыдырып, башыбызды оорутуп, ысык чайды баса баса ичпей, азыр ушу ысык чайды баса баса дагы иче турган убакыт болбойт атат, карантин. А бизге ушул Фаберликке катталган өтө оңой, выгодно болуп жатат. Анда эмесе келиңиздер Фаберлик компаниясына, баарыңыздарды чакырамын чын душаман. Командама келип кошулуңуздар, мен сиздерге үйрөтөмүн, регистрация кыламын. Эгер иштейм, бизнес куруп кетем десеңиз, үйдө балдар менен бизнес куруп, чоң чоң акчаларга жетип, саякаттарга жетсеңиздер болот. Саламатта калыңыздар, кыздар. Сиздер менен бирге мен Астра Сабирова болдум. Сиздер менен ушул өзүмдүн Фаберлик компаниясынан алган кийимдерим менен отзыв таштап кеттим. Баарыңыздарга жакшы жакшы ийгиликтерди жана сонун продукцияларды алууңуздарга сунуш кыламын. Каналга сөзсүз түрдө катталып алыңыздар. Саламатта калыңыздар.